Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз айрым депутаттар чет элдик өкүлдөр жөнүндө мыйзамга эмнеге каршы чыгышты деген теманы кагында болмокчу. Эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиев мырза. Марлен мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы? Бүгүн Жогорку Кеңеште коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана укук жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору боюнча парламенттик угуу болуп өттү. Деги эле бул маселе акыркы айларда коомчулукта кызуу талкууланган темалардын бири. Долбоор менен таанышып чыктыңызбы? Бул мыйзамдын биздин өлкө үчүн зарылчылыгы барбы? Жана Орусиянын жанагы чет элдик агент мыйзамынан эмнеси менен айырмаланат? Сиз туура белгилеп кеттиңиз, коомчулукта өтө кызуу талкуу болуп атат азыркы учурда. Айрым учурларда экиге бөлүнүп ушундай бир катуу сөздөр айтканга чейин барып атат. Жалпысынан албетте биз мыйзамды карап чыктык. Мыйзамда сиз айткандай, ошол мыйзамдын өзүндө жана кодекске дагы өзгөртүүлөр каралып жатыптыр. Бүгүнкү күнү комитеттин жыйындары өтүп, эми кийинки жумаларда ушул заседанияга кирген атат. Бирок бүгүн ушул сиз айткандай парламенттик угууда өткөзүп, ал жерде дагы бир топ пикирлерди уктук. Ал жерде дагы бул коомчулук мындай айткандай экиге бөлүнүп турган кези да. Эми мен Россиянын эмесин окуган жокмун алар менен салыштырыш үчүн. Бизге келген өзүнүн гана документти карап чыктым. Ошол документтин алкагында азыр бир топ депутаттар өздөрүнүн жана чечимдерин кабылдады деп ойлойм. Биз дагы өзүбүздүн фракциябыздын жыйынын жакында өткөзөбүз. Ал жыйында дагы ушул мыйзам боюнча талкуу кылабыз. Бул мыйзамдын негизи азыр Кыргызстанга кереги бар беле, жок беле, эмне зарылчылыгы бар деген суроолор болуп атат да? Эми биз депутаттардын сунуштарына бүгүнкү күнү киргиз же эртең киргиз же башка күнү киргиз деп айта албайбыз. Бул ар бир депутаттын укугу. Бүгүн ошол биздин бир топ депутаттар анын башында ошол Нарматова айымдын дагы өзүнүн мыйзамы болуп атат. Анын айтымында албетте бүгүнкү күнү өтө актуалдуу, керек деп белгилеп атат. Эми аны убакыт көрсөтөт деп ойлойм. Биз депутаттар муну терең изилдеп, терең карап чыгышыбыз керек. Албетте биз ушул башка дагы уюмдардын алардын көз караштарын эске алышыбыз керек. Эгерде жеке өзүмдү айта турган болсок, жеке биздин фракцияны айта турган болсок, позициябыз кандай? Позициябыз бүгүнкү күнү азырынча деп айтайын, мындай туура болсун. Биз айтып атабыз, келиңиздер, бул НКО дегендердин баардыгы эле жаман эмес. Өзүбүз мына бүгүн канчалаган мыйзамдарды жазып атабыз, бизге алар керек болсо тескерисинче жардам берип атат. Алар эмес биздин ушул региондорго чыгыш үчүн, мисалы мисал катары айтып кетейин, НДИ деген программа менен сыртка чыгып ушул биздин региондо өзүбүздүн шайлоочулар менен жолукканга жол түзүп берип атышат. Бир топ ушул керек болсо расходтордон бери алып берип атышат. Эң негизгиси эми ал эмес, мейли эми ал жагы. Мыйзам чыгарганда эксперттик колдоо көрсөтүп, айрым өзүбүз каалаган, алар эмес, өзүбүз каалаган эксперттерди тартып, алар менен бир мыйзам жазганга дагы бир топ аракеттерин кылып келип атат да. Эмне үчүн же жана башкаларды айтайлы, жанагы карылар үйүнө же болбосо жанагы башка детдомдорго бир топ жардам берген НПО-НКОлор бар. Биз баардыгын эле бир неме менен заматта алардын баардыгын комплекстүү түрдө бул Кыргызстандын кызыкчылыгына жат келбейт деп айта албайбыз да. Эгерде ошончолук эле мыйзам керек болсо турган болсо аны терең изилдеп баардык жактар мындай ыраазы боло турган, ошол эле учурда эки жак тең карама каршы болбой турган бир компромисстүү пункттар бар экен, аны биз жазып атабыз. Чын айтканда экинчи окууга эгерде биринчи окуудан өтүп калса, анда экинчи окууда өзгөртүүгө биздин укугубуз бар. Ал жерде ушул өзүбүздүн сунуштарыбызды мен даярдап койдук. Мисалы понятийный жагында баягы ошол мыйзамдын НКО деп жанагы саясатка аралашпасын деп жазып атабыз дагы, андан кийинки эле пункт менен жана наукага, образованияга жана башкага алар жумуштарын кыла берсин, алардан башка деп мындай белгилеп койтабыз да. Бирок ошол эле наука аркылуу, ошол эле соц тармак аркылуу кайсыл бир саясатка кирип кетпейт деген кепилдик жокко байланыштуу биз биринчи сунушубуз айтып атабыз, зачем мындай бөлбөй эле бир эле мындай багытты карайлы дагы. Эгер ошончолук эле саясат дей турган болсок, определение берип коелу, ал эмне деген саясат, кайсы жагына киришпеш керек, кайсы жагына киришкен бул киришүү деп эсептелет. Бул биринчиси. Экинчиси,
Yani açıt durmayınca. Bugün günü alardan özlerinin biri düş bütçe tört açıtı mümkünü barda. Nalokları Oh. sos fon kon bana şunda öyle özünün neşmedülü boyunca saytlarga da misal ile eğer o şunu bardı hansı dili açık bulutran olsa gençler anı dili açık aykın usulü gizas boyunca zaten. Anan kodeks boyunca pravanar şeyin boyunca. Al boyunca dağı emi Alcayda da ve sımıta yazılıp kalktır. Emniye üçün zaştı on yıl karalatıdı. Kaysıl konkretti özüm kıymalı oyunca. Al da ve tolık yazılıp kalktırdı. Orta meselelerde biz azekin çok derdi otağız. Emin eğer de birinci okulda şu olaydı durum olsa da biz orta sınıf tarzı cazaylık bireyle de otağız. Bu boyunca iki tarafta olup bardağımın çoğu işlep kavul alıp eğer de karama karşı gelmese bir de tarafa. Anda kavalalık eteli de gelmiş. Şuna bir özünce niyet var. Bu da bir okuyun ki gede. Hazır olsa hem şu aşamada bir toplu namine etkilerin masaları var iken, açık aykın yazılı bakancılar var iken, onda etkilerin var iken, ne gizli eğer o şuan özgür tüketsek, kanday payda bizge gelip degen, hazır sıra olur Ali Cavdalik, Al Ceral Turak. Bunun için alkalında özünün fraksiyazı ötközüp, tahtana cevap turda alsak, andan gelin işizde alkatelde niyetiz var. Азыр сиз айтып кетпедиңизби ошо жана укук жаза кодексине өзгөртүү киргизип анан жана 10 жыл деп жана ушул жагдай өзгөчө кооптондурган жагдай болуп атат да. Анан азыр ошо бүгүнкү парламенттик угуудан кыска үзүндүнү көрсөк андайын талкууга өтөйүн ошого жараша. Надира айым комитетте выступать эттиңиз. Мен кылдаттык менен угуп отурдум. 0,01% коомдук уюмдарга тиешеби дейсиз. Ал 0,01% укук коргоочулар го. Жалаң укук коргоочулар, укук коргоочулар эртең биз ошол сотту туура эмес ишмердүүлүгү боюнча чыгабыз, МВД туура эмес ишмердүүлүгү боюнча чыгабыз, айыл өкмөт ишмердүүлүгү боюнча чыгабыз. Ал саясатка аралашты деген беренеге кирет мына мыйзамдын алкагында. Кирет да. Анда эмне бул мыйзам деген ошол коррупцияга аралашкандарды коргой турган мыйзам болуп калат да. Адам укугун бузгандарды коргой турган мыйзам болуп атпайбы? Бул эмне деген шумдук? Бул эмне деген шумдук? Жана мен кылмыш козго беренелер кирди деген карасам вообще эстиң кой. Коррупция боюнча 3-5 жылга чейин эле неме мамлекетте иштеген кызматкерлерге каралган. А биз тарапка адам укугун коргогон адамдарга 5 жылдан 10 жылга чейин элестетсеңер. Адам өлтүрүү беренеси 8 жылдан 12 жылга чейин. Мени адам өлтүргөн адамга теңеп койгон да бул мыйзамчы бул сөз жок. Мына бул жерде укук коргоочу Гүлбакы Мамасалиева мыйзам түздөн түз ошол укук коргоочуларга каршы багытталгандыгын баса белгилеп атат да анан депутат демилгечи депутат Надира Нарматова жооп берди. Азыр ошо кыска ошо жообун угалы. Мыйзам мамлекеттин коопсуздугу үчүн болуп аткандан кийин бул жанагы мамлекетти сатуу мамлекетке чыккынчылык кылды дегенге тетеленерсе эми анын бардыгы мыйзамга жазылбайт да. Бул мыйзам кабыл алынгандан кийин сөзсүз түрдө ыйгарымдуу укуктуу органдар тарабынан жобосу иштелип чыгат мунун ар бирин. Ошондуктан ал жылын азайтса да болот, жазананы азайтса да болот. Бул дүйнөлүк практикада бар. Ошол эле биз айткан Американын өзүндө да бар 5 жылга чейинки жазана. Мына кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүүнүн зарылчылыгы жок деп Жогорку сот дагы айтып атат, башкы прокуратура дагы билдирди да. Анда эмнеге бул демилгечи топ буга ынанбай жатат да? Ошону эле киргизиш керек, мындай жаза болот деп эле атат да. Жана мен айтып кеткендей негизи эле жаза кодекстин өзүнүн процедуралары бар да. Мисалы адам өлтүрүү менен же урдоонун айырмасы урдоону чоңураак коюп койсо, например, өлтүргөн азыраак болуп калып, же тескерисинче биз урдоону көбүрөөк коюп койуптур, өлтүргөн азыраак болуп койсо, анда адам барып лучше өлтүрүп койгон жакшы эмеспи, чем урдагынга дегендей бир түшүнүк болбош үчүн атайын жаза кодексте мындай өзүнүн иерархиясы менен да коюп келет да. Кимге канча жыл бериш керек экен, жана степени ошол кылмыштын степенине карата жылдар берилет да. Ошол сыяктуу эле ошондуктан мен жана прокуратура Верховный суд айтып аткан нерсесичи. Анан жана мен да айтып кеттим го, бир аз толук жазылбай калыптыр. Мындай размыта болуп калганда конкретно эмне үчүн эмнеге берилген
так жазылганга калганга байланыштуу, ошон үчүн бүгүн ал жерде дагы көп суроо болуп атат. Мен ойлойм, бул боюнча дагы биз толуктуу эле кайра депутаттарга карап чыгышыбыз керек. Негизи эле жалпы парламентте мен силерге мындай жөнөкөй сөз менен айтканга аракет кылайын. Парламентте мындай түшүнүк бар да. Эгер де бул кайсыл бир категория парламентарийлерде мындай түшүнүк бар да. Бул мыйзам эгер де ишке ашса, анда биздин Кыргызстаныбызда жанагы ЛГБТ жана ошого биздин каада салтыбызга, өзүбүздүн менталитетке карама каршы келген нерселер токтобойт. Ошолор пропаганда жүрүлбөйт. Ошол НКОлорго карама каршы түзүлгөн бир НКОлордун бири деп айтылат. Бир нерсеси да. Анан албетте бизде парламентте бул өтө оор маселе. Буну көптөр колдойт. Демек бул мыйзам бизге керек экен деген дагы түшүнүк бар да. Бизден дагы бир сунуш иштелип жатат. Бүгүн эле бир эксперттер менен отуруп жаздык эле. Эгерде биз мынтип жазып койсок, ал жерде да тактаны жазып койсок, макул. НКОлор, НПОлор иштейт, маселе жок. Бирок алардын билгилүүшү жана айтылган нерселери эгерде кайсы биздин менталитетке же биздин каада салтыбызга карама каршы келген пропаганда жүргүзүү жана иш чараларды өткөзүү тыюу салынат деп эгер жазып койсо башкаларын алып эле да, мисалы эгерде конкретизировать этем десек, эгерде ушул бизге азыр айтып атпайбы, ушуга карама каршы мыйзам деп, анда келиңиздер ошону тагы эле жазып коелу, келип тагы эле жазып коелу, калганына анда тийбейли. Баягы баардыгын бир кучокко кирип кетип аткандай болуп атат да, биз деле аны түшүнүп атабыз, биз деле айтып атабыз, бизге деле бир топ шайпоолор кайрылып атат, алардын деле жардамы мындай элге, жалпы Кыргызстанга тийип атат, алардын баардыгын бир немеге киргизе албайлы, өтүп аткан карар эле деп биз дагы ошол үчүн бүгүн ошол өзүбүздүн фракциябызды өткөрөлү деп ушундай бир чечимге келип атабыз. Айтайын дегеним, мыйзамдын эми процедурасы ушул биринчи окууда эгерде өтүп кетсе, каралып кетсе, экинчи окууда гана өзгөртүү киргизе алат. Бүгүн өзгөртүү эч ким киргизе албайт ал жергечи. Экинчи окууда мен ойлойм, ошол жана өзгөртүүлөр эгерде киргизилип калса, мүмкүнчүлүк болсо, биз аны сөзсүз киргизебиз. Биз аны сөзсүз киргизебиз да. Анткени ушул редакциядагы толук түрдө бүгүнкү күнү жазылган редакциядагы беренелер тактаны түшүнүксүз болуп атат. Бир топ башка НКОлор да кирип кетиши мүмкүн, мындай изейка түзүлүп калып атат. Ошого биз азыр толук түрдө муну колдой албай атабыз. И колдош кыйын болуп атат, ачык айтыш керек да. Эгерде жанагындайларды өзгөртүп койсок, анда эгерде башка дагы биздин ушул НКОлор буга макул болуп туура эле болуп атат десе, анда биз ойлойбуз, экинчи окууда бир топ өзгөрүүлөргө дагы болот. Ошо эл аралык ишкердик кеңештин аткаруучу директору Аскар Сыдыков мыйзам долбоору кабыл алынса, анда жанагы Евро биримдик Кыргызстанда VCP плюс макамынан ажыратышы ыктымал деген коркунуч жаралат деп атат да. Чынында мыйзам баягы инвестициялык климатка, бизнес секторуна дагы терс таасирин тийгизип калышы мүмкүнбү? Эми алардын айтымы боюнча, эгерде жана мен айтып кеткендей, бир топ беренелер түшүнүксүз болуп калып атпайбы, эгерде ал беренелер тактана тыкан жазылбай калса, анда жана айтып аткан рисктер болуп калышы мүмкүн да. Ал мага деле ошол маселе болуп атат. Ошол эле бизге жанагы жардам берип аткандар, колунда жоктоолорго жардам бергендер, бул не обязательно барып эле американский же болбосо прозападный НКОлор эмес. Бул жерде арабтардан келген жардамдар бар. Бул жерде Россия тараптан, башка тараптан, айырмасы жок кайсыл жактан болбосун. Бирок үчүнчү мамлекеттерден ар кандай ыкма менен бизге келген ушул жардамдар бар. Биз баардыгын бирдей караш керек деп ойлойм да. Анан бүгүн түшүнүксүз болуп калса, ошол эле арабтар болобу, ошол эле башкалар болобу, алар деле эртең биз азыр коркуп калышы мүмкүн анда. Анда биз эмне үчүн бул мамлекетке ушул жардам беришибиз керек, эмне үчүн ар кандай долбоорлорду биз колдоп беришибиз керек депчи. Жана айтып кеткендей, эгерде биз тактана жазсак, саясатына киришпейт деп, саясатты эмне, кайсыл терминдерге, кайсыл жагына, шайлоолорго киришпейби, мен ойлойм, эч ким буга карама каршы болбойт. Бир дагы НКОлор тактана жазып койсок, шайлоолорго катышпасын, бир кайсыл бир партияларды колдобосун, кайсыл бир күчтөрдү колдобосун, дагы бир ушундай так жазып койсок, кайсыл жерлерге алар киришпесин деп, мен ойлойм, анда биргиликтүү иштеп чыкса болот да бул мыйзамдычы. Бир аз чек экенин моюнга алыш керек. Мен бүгүн айта албай калдым, бирок эртең дагы коллегалар менен сүйлөшкөндө бул сунуштарымды айтайын деп атам. Кайсыл жерде өчүрчүлүктөр бар, кайсыл жерде оңдоп кетиш керек, же болбосо такыр эле эгерде макул болбосо, анда биз түшүндүрүп айтабыз, анда бул мыйзам өтпөй калышы мүмкүн деп эле айтабыз как есть.
Ошо мыйзам долбоорун Human Rights Watch чакыртып алууга үндөдү да, анан ал эми Бириккен Улуттар Уюму болсо мыйзам адам укугуна жана өнүгүүгө коркунуч жаратарын билдирип атат да. Көпчүлүк беренелер баягы Кыргызстандын адам укугу жана сөз эркиндиги боюнча эл аралык милдеттенмелерине каршы келип жатат дегенге кошпоспу? Emin Ukrayna bir ayet adamı bugün iki gün boldu. Her bir birinesinin bir tıkan garip çıkıyor tarzda. Sen ayet kan riskler kaysıl cilge ayet oldu. Kaysıl birine göre soltuş geliyor da. Mümkün mü? Mesela Allah'ın kopsana turan cihazların farmirovkasını düşünüyor da. Kaysıl cilde kaysıl punkt özgürlük koysa Allah riskler çok kaçırdı. Sen ayet bitkinde şu farmirovkaların, birinelerin İşlep çıkıp alarga daha yakın karalarda gösteriyoruz. Ben öyleyim, eğer de kayradan daha sol verenler işlep çıksa, anda korkunç gelmeydi. Korkunç gelmeydi, anda bir daha uyum, bir daha da el aralık uyumlar bu gösterişi tüz bulundu. Tanıkını biz özüz daha ayıttı daha. Söz erkeni geç kaçan bulubaz gerek. Biz bunun birden bir, 32 yıldan beri özüz sınıftan kalan, Fırsın sınıftan birini seviyoruz. Söz erkenliği, demokrasi, zanaskoları bizde en önemli konuslardan biri. Bunu çok kaç karalı vali degen daha niyetimiz alatı. Ben öyleyim, şu aftarlar dili, bu mizanı cazganlar dili, toluk türlü, düşün, toluk türlü kompromiske baş gerekti öyleyim. Başka bir doğruyum. Başkaçan o bakta formatta bir yazıp çıksa türlü olur da. Yani ayet otkanın açıotun boyunca da gerek bulsun. Şola açıotu dili. Rünkü kılgan iş, itagali hansı dili kılatkan işin. Yani canı terminologiyonun yazılgan mıyzamdağlar eko bir değil de. Bir o prosto rünkü jana bel otkan mıyzamda tahtana jana çağıldırıp çağıldırıp yazı otan. Birok al nesilir hansı dili bugün bolu otattı. Biz men öyle atam diğer ki uçurlarda birbirini просто düşünmeyi tavız böyle atam da eğer de bir cumhur top tüzüp yakın karalarda sorun garap çıksak prinsipi bunda yararında men öyle mizamda özgürtüp iki jaktu ten salmakta olup alıp etse bulguday. Bugün anday nesilerde biz görü aldık. Üç deputat benim oturduk. Üç deputat bugün işte bir jurist deputatız jana juristki jağın karap çıktı. Biz belki ekonomiski finansal jağın men karap çıktım. Daha bir deputatız jana panitini jağın karap çıktı. Üçöz oturup al jerden daha görü aldık. Negizinden jalpısının jana ayıp ketken risklerdi. Jana uyumduk, el aralık uyumdar, janaşpalar ayıp kalkan ошол risklerde alıp koysa болот экен. Мен ойлойм, одно другому не мешает там даже кандач. Анан мыйзам кабыл алынса Жогорку Кеңештин депутаттары дагы чет элдик өкүл болуп эсептелинип калат. Анткени парламент ошол эле эл аралык уюмдардан техникалык дагы жана башка дагы жардамдарды алып келет деп атышат да активисттер. Анан чынында эле ошондой да парламент кызмат керек жардам алып келет. Анан депутаттар өзүнө өзү каршы мыйзам кабыл алып жатабы? Же бул мыйзам дагы эле баягы тандалма жол менен иштей турган мыйзам болобу деген пикирлерге эмне деп жооп берет элеңиз? Жана башында өзүм да белгилеп кеткендей, ошол эле авторлор өздөрү деле билет. Бир топ бизге эл аралык уюмдар, ошол НПОлор мүмкүнү Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүнө жардамы зор экенин жокко чыгара албайбыз. Биз алардын мүмкүнү бизге ошол мыйзам жазуу форматында, эл менен жолугуу форматында жана башка дагы бир топ жумуштарды бизге аткарып берип атканын бул дагы көпкө чыгара албайбыз жана мындан баш тарта албайбыз. Демек эгерде биз өзүбүздүн колубуз менен бир колубуз менен аны таңбасак, бир колубуз менен кылаткан ишин айтып атсак, а экинчи колубуз менен аны жокко чыгарып койгонубузда бул туура эмес. Ошондуктан жана мен айтып кеткендей башында мүмкүн ушул беренелерди бири бирин азыр түшүнбөгөн форматта өтүп атат деп ойлойм. Толук түрдө кайра иштеп чыгып, толук түрдө беренелерди карап чыкса болот экен. Мисалы менин көзүм жетип атат. Көзүм жетип атат, эгерде жана айтып кеткендей биринчи окууда эгерде өткөрө турган болсо, анда экинчи окууда бир топ өзгөртүүлөрдү киргизсек болот да. Жалпысынан жана айтып кеткендей, мисалы мени деле бир топ депутаттарды деле эң көйгөйү бизди башыбызды мындай оорутуп аткан нерсе биздин ушул каада салтыбызга карама каршы келе турган нерселерди ачык айкын пропаганда кылуу жана жайылтуу. Муну ачык айтып коюш керек. Мисалы мен буга жеке өзүм да каршымын. Анан ушундайларды ачык айкын кыла турган болсо ал жерде 90 депутаттын 89-90 тең деле каршы чыгат да.
Anne açıklar dolayı. Hocam şimdi ben öyle şundan nesillerde yazıp koyuyorum. Bırak bu birden bir bugünkü mizamda kavla alış gerek antkeni andan nesiller LGBT'nin oldu isim arabı degen soru jara vakitte. Albitte anda soru vergende al yerde bir deputat yok deydi. Yok, konuşma bu mizamın standı oldu periyle. Degen imiş şart. Anan daha bir nesil misalı bugün bir 5 deputat, 5-6 deputat biz bir 6 ay murun kodeksi deputatski etki degen mizamı jazıptır öyle. Al bu zamanda biz yazıp bizge bir Angliya barıp keleli degen sunuş düşüp bir deputatıbızdan. Ошол жактарда практиканы көрүп келели. Десек бүгүн бизде ачык айкын жазылып жатат. Силер ошол поездкага баруу үчүн саттыңар депчи. Мен ачык айтып коюп турам, ушул биздин анча мынча ушундай заказ кылып атабыз же эмне кылып атат. Биз эми бир поездкага сатылгудай Кудай сактасын мындай поездкалардын жүзүн да көргөнбүз и дагы да көрө беребиз да. Ушундай нерселерден алыс болсо жакшы өзүнүн сунуштарын андан көрүп берсин. Кайсы жерде кайсы пункт жакпай атат. Açık sorarsam cevap verir olmayı. Kaysı punktsağa müsaade tutar. Emniye üçün bunu kalabalık tutar. Maksat emniye. Emniyesin memleketke kaysı cevabı ters taşırın belirtken de sizce cevap verir olmayı. Tanrı öyle ufaktın ne gizinde, cana bocam olduğun ne gizinde bana şunday bir toramesi hazır iki cakka bölünüp, iki cakktan şunday birbirizde tutuşturup vurtturup çeyin barıtkan daha güçlü çoğun mesela. Şunların barına hareket ederek bu mizam çıkarı prosesi bir günde tutup Анын атайын өтө турган үч тепкичи бар. Үч тепкич өткөнгө чейин мыйзам кабылданды деп айтылса болбойт. Ал эми депутаттардын ал өз укугу. Биз каршы бир депутатты бүгүн тыйып же сен чыгарбайсың мыйзамды же чыгарбашың керек деп айта албайбыз. Ал жардын өзүнүн аң сезимине жараша жана өзүнүн көз карашына жараша ар бир депутат өзүнүн мыйзамын жаза берет. Бүгүн ал эжебиздин ою, пикири ошондой болуп атат. Ал эже өзүнүн жанагы нимелерин айтып атат. Бирок мен ачык айтайын, бүгүн да айттым, эртең да айтам. Бүгүнкү жараткан мыйзамдын чийки жерлери өтө көп экен. Эгерде ошол чийки жерлерге барганда алмаштырууга макул болсо, биз мен ойлойм, парламентте бул маселе болбойт. Эгерде болбой эле бүгүнкү күн кандай чыккан болсо, ошол бойдон алып кетем дей турган болсо, анда бир топ жаңылыштыкка ээ болуп калат, анан колдоо таппай калышы мүмкүн деп айтат элем. Азыр сиз айтып кеттиңиз бул эженин өзүнүн баягы демилгеси депчи. Анан чынында эле Надира Нарматова муну өзү демилгелеп жатабы же үстүдөн түшүрүлгөн бул мыйзам долбоору болуп жатабы деген да суроолор болуп атат да. Бийликтин буйрутмасы менен Жогорку Кеңеш бүгүн бул мыйзам долбоорун алып чыгып кабыл алган атат депчи. Эми Буйрук деп ойлойсуз. жок мен бул анткени мен түшүндүрүп берейин далил менен. Азыр билесиздер ушул бир топтагы endpoint билет. Администрацияда азыр атайын жумушчу топ түзүлгөн. Ал жумушчу топ эң кызыгы дагы бир мыйзам кылып атышат. Азыр ушул endpoint боюнча дагы бир мыйзамдын үстүндө иш жүргүзүп атышат. Жаңы мыйзам келет экен деп атышат. Мен ойлойт элем, ошол мыйзам кандай болуп атат, аны ким жазып атат, ал жерде бир топ уюмдар бар экен. Бул мыйзам менен бирдейбиз десе мага бүгүн жооп беришти, жок ал такыр башка мыйзам депчи. Аны дагы биз чекит кое алышыбыз керек. Анда администрациядан келе турган мыйзам келе турган болсо, буну эмне үчүн биз бүгүн кабыл алабыз анда? Бир позицияны тактаны белгилеп алып айтыш керек деп ойлойм. Эми мыйзамды ким кандай жазды мен комментарий бере албайм. Каяктан көчүрүп алдыбы же өзү жаздыбы же бирөө түшүрдүбү? Биздин менин жеке өзүм боюнча бир дагы бир жактан звонок болуп бул мыйзамды кабыл алыш керек же кабыл алгыла деген бир дагы мындай же просьба же кайсыл бир кишинин сунушу дагы же болбосо звонок менен болгон эмес. Муну ачык айтып коеюн. Биз кадимкидей эле өз фракциябыз менен жакынкы араларда өзүбүздүн чечибибизди кабыл алабыз. Биздин фракцияда азырынча бул мыйзамды колдогондор көбүрөөк. Бир эки колдогондор да бар болот атат эми. Бирок биз көрөбүз жакынкы араларда бул маселени чогуу чечип аны кабыл алабыз. Ошо бул мыйзам долбооруна башында 32 депутат демилгечи болуп демилге тобуна кирген эле азыр баягы 20 эле калыптыр. Коллегаларыңыздын демилгечи топтон чыгып кетишинин себеби эмнеде болду? Кабарыңыз жокпу? Эми ар бир депутат өз чечимин өзү кабыл алат. Дагы бир жолу ошол мен ушул бир коллегаларга комментарий бергенден алышпыз. Бирок биздин дагы фракциядан Лейла Хиана кирген экен. Кийин ал киши чыгып кетти. Өз убагында мындай толук
тапдана жана жазылган мыйзамдын толугун мындай полный процессин көргөн эмес да. Жалпысынан айтылган. Жалпысынан айтылган ушул НКОНП деп анан кээде ушундай болуп калат. Кээде ушул залдын өзүндө деле ушундай мыйзам алып келе жатам, автор болуп кирбейсиңби деп колдор чогулат да, ушундай процедура да болот. Айрым ушуларда ушундай процедураларга кирип калыптын, анан кетип калыптын деген өздөрү деле комментарий беришти. Биз айттык болгону, эми бул мыйзам чын чынына келгенде мындай мамлекет үчүн керек болсо, биз эч кимди тыйбайбыз да. Эгерде мамлекетте экиге жара турган болсо, жана башка маселелерди жарата турган болсо, муну терең изилдеп, анан фракциянын чечимин гана болгондон кийин биз кабыл алабыз. Бизде өзүбүздүн фракциябыздын ушундай позициябыз бар. Ланы мисалы чыгып кетти. Өзүнүн түшүндүрмөсү боюнча ошол толук түрдө маалыматты алган эмес. Жана мен айтып кеткендей бир сөз бар. Ошол ЛГБТ жана башкаларга ушул биздин кадам салыштарыма каршы келген нерселерди жок кылабыз деген фраза да болгон да. Бул фразаны мен ойлойм көп эле укканда муну колдоп кете берет. Атак даана кандай форматта жазылды, кандай мыйзам экенин ал учурда мисалы ар бир депутатка кээден бир алып келип эле карасаңыз деп мындай буквально бир на виду эле кете берет да. Толук түрдө анализ жүргүзгөн эмес ошол убакта. Эми акыркы суроом болсун баягы жыйынтыктоочучу. Акыркы учурда жанагы өз оюн ачык айткан жарандарды, активисттерди камоо үч алды. Эми бул мыйзам кабыл алынып калса, аны Түркмөнстанга айланабыз деген кооптонуулар канчалык негиздүү деп ойлойсуз? Эми бул башка маселе. Ал жанагы СМИ боюнча мыйзам жөнүндө сөз болуп атса керек. Ал ошол СМИ жөнүндө мыйзам боюнча азыр эми атайын рабочий группа түзүлдү. Ал өзүнүн жумушун аяктаса анан кийин киргизсе анан дагы көрөбүз да. А бул мыйзам кайсыл бир блогерлерге же массалык маалымат каражаттарга тиешеси жок деп ойлойм. Бирок эгерде регистрациясы жанагындай как НКО, как МПО катары кеткен болсо, анда албетте алардын мындай кооптонуусу жарала атпайбы бүгүнчү. Анткени жанагы 10 жылга отургузуп коебуз же жаап коебуз дагы эмелер бар эле, ошол бир топ пункттар бар экен. Анын негизинде бүгүнкү күнү эртең аларга гарантия бере турган эч ким жок болуп атат. Соответственно, алар ушундай бир кооптонуусу бар да. Бул боюнча дагы айтат элем, эгерде биз тактаны жазып койсок, бул ошол массалык маалымат каражаттарына тиешеси жок. Башка өзүнүн жумушун алып бара турган проекттерди мен ойлойм мындай толук тактаны жазып кое турган болсо, мен ойлойм буга эч ким деле карама каршы болбойт. Автордор деле карама каршы болбош керек. Биз бул менен эгерде бир целин мындай максатын тактаны жазып койсок, алар буга кирбеш керек да. Массалык маалымат каражаттар эч качан мындай бир мыйзам менен регулирование болбош керек жана бул мыйзам аларга иштебеш керек. Алардын өзүнүн мыйзамы бар. Алар боюнча өзүнчө жумушту алып барыш керек. Ошондуктан жана айтып кеткеним ошол да. НКО, МПО деп туруп ал жерге баардыгын бир мындай коюп коюп атабыз да. Келиңиздер, ошолорду бир ирети менен берип коелу, анан так даана понятийин жактан белгилеп коелу. А бир негизи мындай алып келгенде сиздин көз карашыңыз боюнча акыркы ушу чын эле өз оюн ачык айткандарды камап коркутуп үркүтүү бул канчалык деңгээлде кооптуу мамлекет үчүн, мамлекеттик түзүлүш үчүн? Жана мен белгилеп кеткендей эле дагы бир жолу өзүмдүн позициямды, өзүмдүн ушул көз карашымды белгилеп кетип айта алам. 32 жылдан бери биз сөз эркиндиги бизде эң мындай мактана турган, өзүбүздү башка жакта бизди мактай турган, сыймыктана турган нерсе бар. Буну биз сөз түрдө сактап калышыбыз керек. Будан биз артка кайтпашыбыз керек. Бул эң керектүү нерсе. Биздин өзүбүздүн дагы, кыргыздын кыргыз болушу дагы ошол менен жаралып келген. Биз ар дайым оюбузду айтып келгенбиз. Бекеринин жана баш кесме болсо дагы тил кесме жок деп бекерин айтып келген эмеспиз. Биз бул жакты өтө терең карашыбыз керек жана мен чакырып кетет элем бул жактан бул мыйзам менен совсем мындай такыр аралаштырбай аны өзүнчө чыгарып коюш керек жана эч качан сөз эркиндигин токтотпош керек. Аларга бир жолун буйтурган мыйзамдар кабыл алыш керек деп ойлойм. Рахмат Нурли мырза. Көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, бүгүн маегибиз ушул айрым эл өкүлдөрү
çetellik ökül мыйзамы çetellik ökülдөр жөнүндө мыйзамга эмнеге каршы болууда деген теманы алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу ушу жогорку кеңештин депутаты Марлен Нуматалиев мырза болду. Марлен мырза, сизге терең ыраазычылык билдиребиз, убактыңызды бөлүп эфирибизге келип бергениңиздерге. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга бизден алыстабаңыздар. Арча медиа күндүн актуалдуу темасы менен эфирге кайрадан талкууга чыга бермекчи демекчибиз. Görüşünce sağ salamatta durunuzlar anda. Rahmat. Sağ olun.